жаңы эле азыр силер арабтардын билип аткан видеосун көрсөңүздөр болот клубда. Муну көрүп аябай таң калып жүрөт силер. Кээ бирлер арабтар ушунча бузулуп кетти беле, ушунча бузулуктун туу чокусунан чыгып кетти беле деген ой келет да. Бул жерде бул араб биледи, тиги араб биледи деп айтылбайт. Бардык арабтарга биздин ушундай болуп бузулуп баратат деген бизге ой келет. Эми бүгүнкү күндө Кыргызстандын желегин ийлеп алып, Кыргызстандын калпагын кийип алып, сийдигин сийип, сийдигин ичип атса, комнатасында туруп чычып атса, аялдардын кийимин кийип алып, акылга сыйбаган ишти кылып атса, башка мамлекеттин элдери көрсө, мейли ошол кошуна мамлекетте, бул ошол бала же бул кылып атыр дейби, кыргыздар ушундай кылып атат дейт да. Итак деле ушу интернетте азыркы күндө кыргыздар ушундай сийип атат, чычып атат деген нерселер чыгып атат. Эми муну көрүп, унчукпай айта албай отура албайсың да. Бир кумалак бир карын майды чиритет дегендей, ушу 7-8-9-10 кишинин ушу тиктоктогу өтө ашып чабып аткандыгы бүткүл кыргыздардын атына, намысына тийип жала жабып аткандай сезилет да. Эми бул нерсени сүйлөп эле ушинтип эле чыгара бересиңерби дегендер бар да. Бул нерсени биз айтып атабыз, коомдук талкууга бардыгын токтотой. Бир эки экөөнү тынчытып коюшуга мүмкүн, түшүндүрүп айтып, бирок анын артынан өсүп келаткан жаштар дагы бар. Ошолорго мындай күчкө салмай эмес, акылга салып, ушул нерсенин алдын алып кандай кылып болсок болот, алымдар менен кеңешип, башка дагы адамдар менен, ушул аттуу баштуу адамдар менен бардыгы менен сүйлөшүп, бул жерде коомдук бардык болуп аткан проблеманы түбүнөн токтотконго аракет кылыш керек болуп атат да. Анан бир экөөнү алып барып алып түшүндүрүп коюш маселе, башка маселе, бирок мунун артында келаткан жаштарды толтура көрүп атабыз. 15 жашта, 16 жашта мынакей заказ берип, карыларды, картаңдарды сабап албайсың деп сабаттырып койгондорду көрүп атабыз. Бул күн алыс эмес, эртең сиздин атаңыз эле сабалып калышы мүмкүн. Эртең ушундай заказдарды берсе, сенин карындашыңды зорутап келиши мүмкүн. Качан биз өзүбүздүн башыбызга келгенде гана айкайлап чыга калып калабыз да. Ошон үчүн ооруну жашырсаң, эртең муну аны айыктырыш кыйын болуп калат. Ошон үчүн муну биз коомдук мындай элдик талкууга алып чыгып, кандайдыр бир мунун жолун күчкө салып эмес, акылга салып, кандай кылып токтотсок дегендин үстүндө иш алып барып атабыз. Кудай буюрса, ойлойм бул нерсени дагы көп нерселерде, телевиденияларда, башка жактарда бардыгын дагы талкууга алынып, кудай буюрса кандай жолдорду токтотсок болот, ошонун үстүндөн кудай буюрса аягына чейин чыгабыз деген аракет менен, кудай буюрса